Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар, ушул полторашка сатылат. Азыр маалыматын беребиз, туугандар. Бул полторашка Россиядан келген, туугандар, 1,5 жашта, бою 1,50, буту колу, ден соолугу, ичип жегендери баардыгы жакшы. Жаныбар, кулактар, кулактын жакындыктары камыш кулак жаныбар. Көкүрөктөрүн көрсөтүп коеюн, жаныбар. Төрт казыгы тең таза жаныбар. Кашказы чоң кашка. Бастырып коюңчу өйдөгө, баскандарын көрөйүн. Жаныбар, балбан жылкы экен. Жаныбар, турушту карагыла. Жакын барып дагы көрсөтөм. Баасын дагы сурап беребиз, туугандар. Дареги, туугандар, Аксы району, Кербен шаарында турат полторашка. Азыр баасын сурап берейин. Бунун баасы канча, өмүшкө? Баасы 2200. 2200 доллар, э? Кеми барбы? Кеми бар. Жаныбар. 2200 доллар экен, туугандар, ушу чоң кашка. Тайдын сору жактарына бир көрсөтүп коеюн. Арка жактары мощный, туугандар. Көкүрөк, жылкынын бакубаттыгына сөз жок. Моюндун, белдин бакубаттыгы. Номерлерди калтырабыз, туугандар, ушул номерлерге байланышка чыгасыңар.